polislerde sottoyuz dese, bizde yuridikalık termini çok kılmışka baylap sottoşko Jogorku Kengeş makulduğun beri atan. Anan bizden gezitke aşıkça John Terim menen köter албаган, Теримдиси башында алса дагы төлөй албаган 1 миллион долларды мурдакы Акаевдин кезиндеги Гуиндин начальниги Григорий Бубил берип отурат. Берген себеби өтө күлкүлүү. Мен ошонун иниси жазган китепти жарыялап, ал киши кылган кылмыштарды баягы Акаевдин мезгилинде кыргыз түрмөлөрүнөн 300 өлүк сатылып кеткен 10 доллардан. Ошол макаланы чыгарган үчүн мага 1 миллион доллар кинени абройма шектелди деп үйлүп отурат. Ошону баш Джон Теримди сыйрса деле төлөй албайм. Ошондуктан бул таза мага басым болуп атат. Оппозициондо маанайда жүргөн гезиттерди бул оозун бууп аракет кылганын катары каршы чыгып атайын бүгүн ушу 5 май күнү конституциянын өзүбүздүн конституциялык укуктарыбызды коргоо маанисинде чыгып отурабыз. Сөз эркиндигин чектөөгө болгон аракеттерге да каршы билдирип жатпайсыңар. Жанагы биздин депутаттар 3 окуудан өткөрүп Скрипкина менен Эристина Кочкарованын жалган маалымат боюнча мыйзамына каршы чыгып отурабыз. Анткени жалган маалымат деген түшүнүк Уголовный кодексте жана юридикалык термин катары каралбайт, каралбаш керек. Бул депутаттар мыйзамды одоно жазып, бузуп, талкалап атканды билдирет. Анткени эгерде мен ошону атайын изилдедим, ошол жалган маалымат боюнча эгерде журналист эртең соттоп баштаса, анын түшүндүрмөсүн, талкалоосун каяктан алабыз десек, аны доностон барып карайсыңар дейт. Ушинтип, бир мыйзамды жазып, анын тиркемесин башка тиги беренеге шылтып, журналисти юридикалык термин катары жок кылмыш менен соттогонго аракет кылып атканына каршы чыгып атабыз.